Всем салам алейкум, достор! Бүгүн сиздерге дал ушундай шокерге обзорду көрсөтүп коеюн. Биринчи эле мына ушундай кылып коробкасынын ичин ачканда, мына ушундай болгон зарядниги болот экен жана ичинде мына ушундай болгон чехолу менен болот экен. Достор, мен айта кетейин, дал ушул чехолду мына ушундай кылып ремениңиздерге тагып алсаңыздар болот. Ал эми кийинки эле болсо, дал ушундай өзүнүн упаковкасында шокердин өзү болот. Негизи эске сала кетсем, достор, бул шокер өзү негизи 100 000 вольт жана ошондой эле могу жерде азыр жазылып турат 1101 депчи. Бул 1101 деген атайын полицейский шоктор болуп кетет. Могу ушундай эми шоктун өзүнө кайтып келели. Негизи бунун өзүнүн комплектте мына ушундай зарядник жана чехол менен болот, ошондой эле бунун фонариги дагы болот. Албетте, полицейский болгону менен фонариги дагы болуш керек. Эң негизгиси, заряднигин мына ушул жерге сайып иштетсеңиздер болот экен. Сайып туруп, азыр бул жагын токко сайсаңыздар, иштейт. Жана ошондой эле бунун кубаттуулугу почти 100 000 вольт. Азыр мен сиздерге бир тогун көрсөтүп берейин, кандай иштейт экени. Мына могу биринчи могу жерин жандырып алдык, off дегенден on дегенге жандырып алдык дагы, аябай жакшы, тогу деле нормально иштейт экен. Жана ошондой эле бул фонарик менен камсыздалган, жогоруда айтып кеткендей. Ал эми кубаттуулугу болсо 100 000 вольт. Достор, дал ушул шок бизде сатууда. Заказ берүү үчүн мен описанияга телефондорду калтырып коем, ошол телефондорго кайрылсаңыздар болот. Кыргызстан боюнча жеткизип беребиз. Негизи эгерде өзүңүздөргө керек болсо, негизги бунун милдети атайын бир самозащита үчүн кетет да. Кыргызстан боюнча жеткизип беребиз. Заказ берүү үчүн төмөнкү телефон номерлерге жазыңыз, биздин сиздерге байланышып, толук маалымат беришет. Андыктан шашылыңыз.